Эми чек талап кылып байге утуп ал республикалык лотереясы Жалал-Абад шаарында да өзгөчө өткөрүлөт. Ал үчүн шаардык мэрия жергиликтүү бюджеттен 1 миллион сом бөлдү. Лотерея 21 октябрда Курманбек стадионунда өтөт. Ага салык чек тиркемесинде аймагы Жалал-Абад шаары деп көрсөтүлгөн жарандар катышалат. Жалал-Абад шаарындагы Курманбек стадионунда 21 октябрда лотерея өткөрүлүшү пландаштырылууда. Ал жерде биз республикалык деңгээлде өткөндө эле лотереядай кылып эле салык сервис мамлекеттик ишканасы биздин техникалык операторубуз болот. Ошол республикалык деңгээлде өтүүчү өткөн лотереядай болуп эле жанагы электрондук рандомайзер деп коет. Ошол аркылуу эле ар бир утуучу тандалып чыгат. Бүт баягы республикалык деңгээлде өткөндөгүдөй эле болот. Болгону Жалал-Абад шаарында байгелер Жалал-Абад шаарынын бюджетинен бөлүнөт. Өтүүчү жери Курманбек стадиону болот. Жалал-Абад шаарынын тургундары катышылат ал жерге. Ал үчүн аны биз аныктап чыгуу үчүн бизге салык сервис айтты. Жанагы тиркеме бар го, салык чек деген. Ошол салык чектин тиркемедеги Жалал-Абад шаары дегенди тандайт. Ошонун автоматтуу түрдө катышуусу болгонго шарт түзүлөт. Лотереяга катышкандардын арасынан 129 жеңүүчү аныкталат. Аларга 5000 сомдон 100000 сомго чейин акчалай белектер берилет. Бул мүмкүнчүлүккө катышуу оңой. Ал үчүн калаа аймагында кызмат көрсөткөн жайлардан ТКМ чегин талап кылып, салык чек тиркемесинен сканерден өткөрүп, билеттерге ээ болуу талап кылынат. Шаардын тургундары ошол республикалык салык чек лотереясына катышкандар дагы Жалал-Абадда да катышылат, республикасына катышылат ал боюнча. Ар бир бутиктерде, ар бир коом тамак жайларда, магазиндерде, супермаркеттерде ошол боюнча дагы тынымсыз иштеп жүрүп жатат. Ошого катышыңыздар, утуңуздар, сөзсүз түрдө кызмат көрсөтүүдө соода сатып алганыңыз чек талап кылыңыздар. Барыңыздар үчүн сурамды деп тилем. Аталган лотереяны жер-жерлерде өзүнчө уюштуруу демилгесин өлкө боюнча биринчилерден болуп Жалал-Абад шаары колго алды. Анын башкы максаты жарандардын салыкка болгон сабаттуулугун жогорулатуу, өлкө экономикасын көтөрүү. Биз ойлойбуз, ушул лотерея өткөрсөк, биринчиден шаардын тургундарына биз биринчиден ушул лотерея аркылуу түшүндүрөбүз. Алар биринчиден түшүнөт канчалык бул дисциплина экономиканын өсүшүнө кандай өзүнүн салымын салат. Канчалык биз жанагындай теневая экономика деп коет атпайбызбы? Ошол теневая экономиканы ачыкка чыгарсак, канчалык ар бир ишкер мыйзам чегинде салыктарын төлөп, ал салыктар келип бюджетке түшсө, ошол эле учурда кайра эле ушул салыктар шаардын өнүгүшүнө, шаардын жолдору оңолушуна, шаардардын жанагындай жаңы мектептер, жаңы бала бакчалар курулушуна эле кайра эле каражат пайда болуп, мындан ары Кыргызстан дагы көп-көп жетишкендиктерге жетерине биз ишенебиз. Жалал-Абад шаардык салык кызматы да жарандарды ККМ чек менен иштөөдө активдүү болууга чакырат. Эгер кызмат көрсөткөн жайларда аталган чек берилбесе, салык органдарына анонимдүү даттанууга укуктуу экендигин эскертет. ККМ аппараты жок же аппарат бар туруп чек бербеген жактарга мыйзам чегинде чара көрүлөт. Нуризахмракулова, 7-канал, Жалал-Абад.